Na Moğol yer Kalgakiyeva köçesi Buljak Jibek yolu. Moğol yer Şaşlıçnyi City degen yer. Na özüňizdir görgende parkovka. Тротуардын бардыгы жабык. Мен 102'ге чалып да кайрылгам. Бул нерсе боюнча бир күн келип кууштуу дагы кайра эле каждый день ушундай. Бул жерден өтүш үчүн биз деген тротуар жок, тротуарга машина туруп калганына байланыштуу момунда көчө менен өтүш керек болот да. Кичинекей жаш баласы бар коляска менен жүргөн адамдар жолго чыгыш керек болуп калат. Ben Melisa'yla çalıp aytkan, baylanışkan. Şunu karap koysanızlar.